Кече Ош шаарынын Шейиттөө кварталында жайгашкан талапкер Сооронбай Жээнбековдун штабында биометрикалык маалыматтар чогултулуп жатканы тууралуу маалыматты жергиликтүү тургундар билдиришкен. Журналисттер барган учурда ал жердеги кызматкерлер аппараттарды таштап кетип калышкан. Көп өтпөй ал жабдыктар ташылып кеткен. Мамлекеттик каттоо кызматынын Ош шаардык башкармалыгы болсо, ал аппараттар кандайча штабтын аймагына барып калганын айтып, алакан жайышкан болчу. Көрсө биометрикалык маалыматтарды чогултуучу жабдыктар аймактык кеңештердин төрагаларына берилип, алар имарат менен камсыз кылмак экен. Шейиттөө номер 3-чү аймактык кеңешинин төрагасы Мажит Эрбабаев болсо, бош имарат жок болгондуктан алар штабка жайгаштырылган деп түшүндүрүп жатат. Ал эми мамлекеттик каттоо кызматы болсо, аппараттардын талапкердин штабында жайгашуусу менен мыйзам бузулган жок деген жообун айтты. Негизинен мыйзам боюнча биометрикалык маалымат топтоо иштерин жарандардан кайсыл жактан же болбосо кайсыл заниядан өткөзүү деген так корт эмелери жок, запреттери жок. Ошого байланыштуу кечээ күнкү болгон эмеде бул жакта биринчиден айтканда ал жакта штаб официалдуу түрдө юридикалык негизинде штаб болуп эсептелинбейт. Биринчиден, экинчиден болсо жанагы жакынкы өткөзүп аткан операторлор болсо свет өчкөлүгүнө байланыштуу ошол жерден кары чалдарды эле өткөзүүнүн негизинде эле 5 киши өттү. Ошого эле баягы жарандарды биометрикага өткөзүп коюунун ишин эле өтүп атат. Мамлекеттик каттоо кызматы мыйзам бузулган жок дегени менен жарандык платформа коомдук фондунун өкүлдөрү биометрикалык аппараттардын штабта жайгаштырылышы маалыматтарды фальсификациялоого жана административдик ресурсту колдонууга барабар деген пикирлерин айтышууда. Анткени мындай аракет башка талапкерлердин тарапташтары арасында кандидат Сооронбай Жээнбековдун штабына кирип биометрика тапшырууга болбойт деген ойду жаратышы мүмкүн. Бул көрүнүш мыйзамды одоно бузуу менен барабар. Бул жеке жарандар үчүн тең укуктуу шарт түзүлбөгөн деп айтсак болот. Штабка аппараттарды жайгаштыруу маалыматтарды фальсификациялоо жана административдик ресурсту колдонуу дегенди түшүндүрөт. Биометрикалык аппарат муниципалдык имаратта турушу керек болчу. Бул окуя боюнча дыкат иликтөө жүргүзүлүп, окуяга катышты бар адамдар жазага тартылышы керек. Бул көрүнүшкө борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан да тиешелүү реакция болушу зарыл дешет эксперттер. Себеби добуш бере турган шайлоочулардын тизмесин толуктап ыраатка келтирүү дал ушул органга жүктөлгөн. Ошондой эле биометрикалык маалыматтарды чогултуу ой келди жүргүзүлүп жатканы да жарандар арасында кандайдыр бир бүдөмүк түшүнүктөрдү жаратышы мүмкүн дешет алар. Мыйзамга каршы келет. Буга борбордук шайлоо комиссиясы токтоосуз чараларды колдонуш керек. Антпесе бул талапкерлердин штабтарында же шайлоо участокторунда ошо биометрикалык маалыматты каттоо жүргүзүп ушундай бир мыйзамдан тыш аракеттер жасаса мунун терс натыйжалары болуп калышы мүмкүн да мына шайлоо процессине тийгизген. Ошондуктан бул бийлик органдарынын борбордук шайлоо комиссиясынын жергиликтүү ошол мамлекеттик кызматкерлердин чоң жоопкерчилиги ушул аракеттерге чек коюш керек. Эскерте кетсек, буга чейин мамкаттоо кызматы өлкөдө 800 000 жаран биометрикалык маалыматтарын тапшыра электигин билдирген. Алар шайлоодо өз укугунан пайдаланбай калбасын деген негиз менен жер жерлерде биометрикалык маалыматтарды чогултуу иши кайрадан активдешкен болчу. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.